Kitap ruhani can dünyasıgı, al emi paydalı kitap akıl baylığı. Bugün Dal Ушул paydalı kitaplardan katarın толуктаган дагы bir көлөмдүү энциклопедиянын бет ачар аземи уюштурулду. Ал ата-эне менен баланын мамилеси, балдарды тарбиялоо боюнча сабактар китеби. Аталган окуу колдонмосу англис тилинен кыргыз тилине 1 жылдан ашуун убакытта которулган. Бүгүнкү күндө 500'den ашуун нускасы басуудан өтүп сатыкка чыккан. Аталган китеп ата-эне менен баланын ортосундагы мамиле жана балдарды тарбиялоодо пайда болгон түрдүү суроолорго, талаптарга кенен жооп берген энциклопедия. Bu kitaptan oşo özgöçülügü oşo tarbiya prosesi oşo balaga bolgon tarbiya prosesi bu baladan emes ata-ененин özünün baştagılardı atat da. Bu bala nazır men da oşo emede bu kitepte de eng negizgi bir oylordun biri bu bala jakşı baykoochu deyt da. Jakşı baykoochu jana jakşı görüüchü. Bu jakşı görüp jana bardık nerseni baykayt deyt da. Birok nachar taldoochu deyt. Analiz жүргүзүп, анын үчүн андай жасалды, ал ошо кылган жанакындай кыймылдын же болбосо ошол сүйлөгөн сөздүн аркасында кандай сыр жатат, маани жатат, аны түшүнүүгө ал үчүн кыйын. Мукабасы жаңы гана кургап, бүгүн ачылуу аземи болуп жаткан экинчи китеп дене тарбия жана спорттун педагогикасы. Аталган китепти мындан 5 жыл мурда жазуу иштери башталып, быйыл гана бүткөрүлүп жарыкка чыкты. Муну келечектеги дене тарбия мугалимдери, студенттер, жаңы иштеп жаткан адистер, машыктыруучулар окуп өз билимдерин өрчүтсө болот. Китептин автору Канат Жанузаковдун айтымында бул китеп кыргыз тилинде жарык көргөн дене тарбия спорттун педагогикасын жөнөкөй жеткиликтүү түшүндүргөн алгачкы окуу колдонмо. Алып көрө турган болчу болсок, мына бала бакчадан баштап дене тарбияга көңүл бурулат. Мектепте дене тарбия сабактары бар. Жогорку окуу жайларында дене тарбия сабактары бар. Так, бу аскердик түзүмдөрдө дагы дене тарбия бар. Ал эми өмүр бою, так, ден соолукта жана сергек жашоо образында болуш үчүн сөзсүз түрдө бул дене тарбия керек. Бирок дене тарбияны колдонуу, анын чыгармачылык менен колдонуу, анын дагы пайдалануу жолдору мындайча айтканда тарбия таалим берүү педагогикалык негиздери кыргыз тилинде жарык көргөн эмес. Быйылкы жылда өзгөчө билим берүүгө балдарга ата-эне менен баланын ортосундагы мамилени чиңдөөгө Билим берүү министрлиги тарабынан алгылыктуу иш-чаралар уюштурулууда. Болуп өткөн иш-чара өлкө башчы Садыр Жапаровдун инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгынын негизинде өткөрүлдү. Бул эми негизги максат ошо балдардын тарбияга болгон көз карашын оңдоо, ата-эне менен байланышты ошо жакшы жака буруу, андан тышкары ошо керек болсо ата-энелер менен биргеликте спортту өнүктүрүү, андан тышкары ошо азыркы учурда мектептерде дагы волейбол секцияларын ачып атабыз, башка спорттун түрлөрүнүн секцияларын ачып атабыз. Бул жерде ошо студенттер өздөрү, педагогикалык адистиктеги студенттер мектептер менен байланышты күчөтөлү деп атабыз да ошолор аркылуу. Алдыда министрлик педагогика тармагында окуган студенттерди биринчи курстан баштап мектептер менен тыгыз байланышын камсыздоо, мектептерде агайлардын санын өстүрүү, ата-эне менен баланын ортосундагы байланышты бекемдөө иш-аракеттерин улантат. Муну менен катар руханий өнүгүүгө, дене тарбиясын педагогикалык негизде өрчүтүүгө, спорт тармагын өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Жанар Абдуллаева, Самаган Тайырбеков, 5-канал.